Австралиянын күч түзүмдөрү 16 жаштагы өспүрүмдү колго түшүрдү. Полициянын билдирүүсүндө бала өлкөдө жыл сайын белгиленчү улуттук майрамдык иш-чарада теракт уюштурууга камынган. Бирок азырынча террордук чабуулду кармалган өспүрүм өзү пландаганы аныктала элек. Тартип сакчылары жалгыз иш жүргүзүп жаткан деп болжолдоду. Учурда бул боюнча иликтөө иштери жүргүзүлүүдө. Бийлик өкүлдөрү өспүрүмгө өмүр бою эркинен ажыратуу чечими каралышы мүмкүн деп эскертишет. Молдованын борбору Кишиневадагы башаламандыкта ондон ашуун тартип сакчылары жарат алды. Бул тууралуу өлкөнүн күч түзүмдөрүнөн кабарлашты. Белгилей кетсек, өткөн суткада миңдеген кишилер азыркы бийликке нааразы болуп, анын иштен кетүүсүн талап кылып митингке чыгышкан. Ошондой эле нааразычылык акциясына чыккандар мөөнөтсүз шайлоо өткөрүү зарыл экенин кошумчалашууда. Эскерте кетсек, акыркы бир жыл аралыгында Молдовада 6 ирет премьер-министрлер алмашылган. Туркиянын Килиш шаарына Сирия тараптан куралдуу чабуулдар уланууда. Акыркы маалыматтарга караганда Сириянын чек арасы тараптан атылган ракета огунан 16 киши жарат алган. Алардын арасынан 6 сириялык качкындар. Түрк куралдуу күчтөрүнүн билдирүүсүндө снаряд коңшу өлкөнүн Ислам мамлекети согушкерлер уюму көзөмөлдөп турган аймагынан атылып жаткан. Аларга карата Туркиянын чек арачылары да жооп иретинде ок чыгарышууда.